Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху, туугандар! Сиздер менен «Бирик кыргыз» каналы, мен Шерипбаев Абдухамид. Өз алдыбызча мамлекет болгонубузга мына 30 жыл болду. Үч президент куудук, жүздөй балдарыбыздан айрылдык, 3 сом пайда көргөн жокпуз мамлекетке. Мамлекет артка карап кетип атат. Буну ким кылып атат? Буну кошоматчылар жагынып, топтолуп алып, элдин эсебинен жеп атат, жеп келип атат. Булар азайбастан, булар күндөн күнгө көбөйүп, жаңы келген жол башчыны, эл башчыны артынан түшүп, ага жагалданып, кошоматтанып, элди топтоп алып чыгып, ат мингизип, калпак мингизип, ак элечек энелерибизди алып чыгып, биздин түбүбүзгө кошоматчылар жетмей болду. Кошоматчылык — бул арамтамактык. Кыргыздын душманы бул кошоматчылык. Сталин 1924-жылы СССРдин башына келип атканда, Ленин ооруп больницада жатканда Сталин барган деген анекдот бар. Балким, чын деп айтылып жүрөт. Сталинге айтыптыр: «Эми жол башчылыкты мага бер», — Ленинге айтыптыр. А төшөктө жаткан, оор акыбалда жаткан Ленин: «Сени эл ээрчибейт», — деген экен. Анан Сталин айткан экен: «Сен ээрчигени сени менен кетет, мен ээрчигени мени менен кетет», — деп. Биздин бирден бир өнүгө турган нерсебиз — буга чейинки жеп ичкичтерди катуу туруп жазалаш керек, мыйзамды, тартипти орнотуш керек. Сталин 30 жылдын ичинде адамдар соко менен, эшек менен жер айдаса, 30 жылдын ичинде Сталин самолет, машина чыгарып, немисти жеңип, 54-жылы кайтыш болгон. Ошого чейин завод, фабрикаларды куруп, үйлөрдү куруп, заңгыратып берген. Ушунчалык болуп көрбөгөндөй өнүккөн. Биздики болуп көрбөгөндөй артка кетти. Бунун бирден бир себеби — кошоматчылардын мамлекетти талап тоноп жегени. Биз сырттан карыз ала берип, тилемчи мамлекет болуп бүтүп калдык. Ага уялбай, «Кыргызстанды уят кылды» деп канча жолу билдирүү кылабыз, уят боло берип, үйрөнүп деле калдык. Бирден бир нерсеси — биз люстрация мыйзамын кабыл алынып, бул азыркы буга чейин мамлекетти талап тоноп жегендерди, бул укум тукумуна чейин бул мамлекеттен жаңы мыйзамдарды кабыл алып, буларды камап да, төлөтүп да коюш керек. Бул апендинин жоругунун мыйзамы болуп калды да: иштей бер, жей бер, уурдай бер, кокус колго түшүп калсаң, кичине чекесин төлөп коесуң деген. Бул соп-сонун закон болуп калды. Бул деген сөз 2021-жылы ууру кескилердин жылы деп эле жарыялап коюш эле калды, башка вариант калган жок. Бул болбогон жомок. Буларды камаш да керек, жазалаш да керек, үй мүлкүн мамлекетке өткөрүп, кедей кембагалга алып барыш керек. Булардын алды 150 000 пенсия алат, 3000. Мына бир эжебиз, мисалы, пол жуат, туурабы? Мектептин полун, больницанын полу. Өмүр бою пол жууса, 3000, 4000 сом менен пенсияга чыгат экен. Элестетиңиз, кандай гана эмгек, ак эмгек, пешене тер. Булар өмүр бою мамлекетти жеп жутуп отурса, 70 000, 80 000 сомдон пенсияга чыгат экен. Бул болбойт. Керек болсо, Сооронбай Жээнбековдун макамында алып, баардыгын мыйзам чегинде жазалап, жаштардын гана колунан келет. Биз люстрация мыйзамына барышыбыз керек, жаштар биригиш керек. Булар эскилер бизге төлкө талап тоноп жегиштин гана жолун көрсөтөт. Жаштар аларды ээрчибеш керек. Мына бүгүн плакат илип, күзүндөгү шайлоолордо көрдүк: плакат илип атканда жаштар, чуркап аткан жаштар, микрофон көтөрүп аткан жаштар, ага элечекчи энелер, аксакалдар, баардыгы күн карама болуп алды. Бул касиетти, бул сапатты токтотуп жыйыштырмайынча биз өнүгө албайбыз. Кошоматчылар жок болмоюнча биз өнүгө албайбыз. Себеби кошоматчылар турган жерде таза шайлоо болбойт. Таза шайлоо болуп, таза элдин алдына таза лидер келгенде гана биз өнүгөбүз. Мен айтат элем, биз люстрация мыйзамын биз аягына чыгарышыбыз керек. Болбой калды кечеги революция. Ал революция деле эмес, ал Жээнбеков макамын алып кетти. Чимкириктер отурат, мыйзамын чыгарып атат, чечимин чыгарып атат, айлыгын алып атат. Биз болсо унчукпай отурабыз. Москвага барып, кагуу силкүү жеп келди орустардан. Биз муну токтотуп, люстрация мыйзамына барып, жаштар биригиш керек, эскилерди ээрчигенди токтотуш керек. Биз качан таза шойлоо болуп, кошоматчылардан арылабыз, биз ошондо гана ийгиликке, жеңишке жетишебиз.